Казыкучада банк системасында, туризмде, кафелерде да тармактык маркетинг системасын колдонулууда да. Эмне сиздер муну көрүп жүрөсүздөр? Мисалы үчүн Ош Бишкек жолуна чыксаңыз, сиз эмнени көрөсүз? Кафелерде айдоочу, водитель эгерде кардарлар алып келчү болсо, ага тамакты бекер беришет, э? Жана жазып коюшат, шунча адам келди деп жазып, ага акысыз тамак беришет. Бул дагы тармактык маркетинг, мына кардар алып келген үчүн разы сыйлык берет, э? Ыраазычылык түрүндө сыйлык берет. Кесилик акы берет. Мына ушул системаны азыркычада көпчүлүк банктар туризмде жана башкада колдонот. Туризмде да сиз көрүп жүрсөңүз керек, кардар алып келген үчүн алар кызмат акы беришет. Туризмде дагы эмелерге, гидтерге жана башкаларга. Альфа-банк, Флекс-Инвест-банк, ОТП-банк, СКП-банк, Моск, Комприват-банк, Ренессанс-кредит-банктары азыр кардар алып келген үчүн ушул суммадан процент чыгарып берет, сыйлык акы берет. Биринчиден, экинчиден жана сот агенттери независимый айлык төлөбөсөң, өзүң өз алдынча ишкер болуп биз менен иштесеңиз болот, ишкер катары, жеке ишкер катары деп ошондой сунуш айтып атат азыр. Демек кандай бир бөлүгү адамдардын өздөрү каалагандай иштеп, өздөрү каалагандай иштеп ишкер болуп ошол банктар менен иштеп келе жатат. Туризмде, кафелерде бул колдонот, көрүп жүрөсүздөр.